Ассаламу алейкум, урматтуу менин подписчиктерим! Мен бүгүнкү чыгарылышта сиздерге Дордойдогу эң оптовый ценаларды көрсөтүп беремин. Сиздер кийип жүргөн эле кийимдердин оптовый ценасы канча болду экенин көрсөңүздөр болот. Бул видеого лайк басып, комментарий жазып, машина базар тартып бер десеңиздер, машина базар тартып беребиз эмки чыгарылыштарда. Анда эместе өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди жазып, лайк басып, бизди колдоп коюңуздар. Анда эмесе биз видеобузду баштадык. Достор, центральный проходдон киргенден кийин эле биз азыр китайский рядды көрсөтүп беребиз. Киргенден кийин эле солго бурулабыз. Солго бурулгандан кийин эле оңдогу биринчи, экинчи ряд китайский ряд деп аталат. Анда эмесе азыр оптовый бааларын көрсөткөнгө аракет кылабыз. Канчадан? Однотонныйлар 800, мына военныйлар 850дөн болот. 850. Шымдар менен двойкалар. Кааласаң, хблар бар мынакей. Бул да эки вариант: 850дөн, анан 650дөн. Турецкийлери 850дөн, двойкалар да булар. И китайскийлери 650дөн. Мыналар однотонныйлар 800дөн. И мына военныйлары 850дөн. Эгерде мындай беш шымдарын алам десең, 450дөн военныйлар. Немелер менен 850дөн. Жөн эле үстү 450, э? 450. Шымы менен 800 сом. 800, шымы менен 800. Мондай двойкалар да бар мынакей. Булар да эми 850дөн, анан 650дөн эки бар. 650дөн, 850дөн. 650дөгү кандай болуп калат? Үстү эле болуп калабы? Жок, асты үстү менен ал деле. 850 турецкий, 650 китайский да. Хорошо. Канчадан шымдарыңыз байке? Подряд. Мына однотонныйлар 210дон, мына великандар 230, мына вистоперден ткань великан 320дан. Мыналар баардыгы. Булар размер жүрөбү? Размер менен. 46, 54, булар 52, 60. Көбүнчө Кыргызстанда маломерка тикчелер да? Великандар да бар эми, клиенттин немесине карап. Анан мынау модельныйлар, булар молодежка 46, 54, 220дан. Баардыгы комбинированный модельдер. А мыналар 310дон. Молодежка булдар. Контейнериңиз канча? Нолевой ряд үчүнчү контейнер Б, үч Б экен. Канча шымдарыңыз? Кандай керек? Малар. Молодежный же булар эме? Баардыгы молодежный. Китайский 260, 250 сом. Размер кандай болот? 46, 54. Размер 46, 54, э? Маломерка, э? Жок, маломерка эмес, молодежный обычный размер. Канчадан кылып бересиз? Турецкий 400дөн. А булардычы? Байке. Булар канчадан кылып? 260тан. 260тан. Линейкасында төртөө болобу же бешөө болобу? Бештен, э? Булар деле бештен, э? Могу. Вот этот? А буларыңыз канча, плащевкаларыңыз? 260. 260, 240тан. А булар? 240. Булар деле 240, э? Түшүп бересиз да, эгер көбүрөөк алса. Бул болуш да. А, болушу. Контейнерди көрсөң. Контейнер нулевой проход 12 Б дейт. Полностью 170 сомдон. Размери 44төн башталабы, байке? Э, 46дан башталабы? Канчага чейин? 52ге чейинби? 54кө чейинби? Мында Адидастар бар экен, расцветкалар. 46дан баштап 54кө чейин размер жүрөт экен. Биринчи проход, 43-контейнер экен. Мына мондай Nike деген костюмдар бар экен. 900 сомдон, оптом 900 сомдон беришет экен. Эже, канчадан кылып бересиз? 930дан. 850. Могулар 850 экен. Могулар канча дейсиз монун? 850 экен булар дагы. Умра деген 850дөн. Бардовый бар. Мыналар 1200дөн болот, плотный. 1200дөн. Эмеси кайсы материал болуп калат? Флис сыяктуу. Эме. Кашемир. Россияга ушулар жакшы алып атат. Канча расцветкасы бар? Эки расцветкасы. Темный синий менен эме серый бар экен. Черный менен серый. Черный менен серый бар экен. Канчадан башталат, эже? 46, 52. Маломерка, э? Жок, размер. Размер, э? Эң кичине. Размер жүрөт, маломерка эмес. Көбүнчө баягы Кыргызстанда маломерка тикчү эле да. Жок, андай эмес, биз Россияга, өзүбүз Россияда соода кылып атышыбыз. Россиянын эмеси. Могул да жакшы. Кайсы материал болуп калат, эже? Кашемир. Кашемир. Могул ушуну окончательно 850дөн кылып берет экенсиз да? Кайсыны? Могул рядты. Жок, ар кандай. Ар кандайбы ценалары? Алар 1200дөн бар. Булар 850дөн. Булар 950дөн, 900. 20 сом. Могу манекенде турган 950 сом экен. 20 сом, 20 сом түшүрүп берем баарын. А шымдарыңыз канчадан, эже? Шымдар 260тан. Булар 350. Булар да Россияга тигилген эле. Росттору узун, размер жүрөт. Булар 380ден, 400дөн. Турецкий ткань. Размер жүрөт экен. Мына жакшы. Посадкалары жакшы аябай. Биринчи проход, 40-контейнер экен. Могу Пуманы. Пума 900 болот бул. Болот мына ценасы.